Кутман кеч, кутман күн. Мен Иреков Шайыр. Бүгүн биздин блог Универсал командасынын концертинде болот. Универсал командасы ушул жерде концерт уюштуруп атат, столовая там шам деп турат. Ошол азыр деген сахнанын артында, анан Универсал командасынын ички сезимдерин, анан кандай билеттер сатылып атат, ошол жөнүндө сиздерге жакшы маалымат берип кетебиз. Кеттик анда эмесе. Так, дагы бир жолу көрүп тургандай эле, бул Мыктыбек байкебиз, Оригинал командасынын затравщиги жана ошондой эле сценарист, автор байкебиз. Салам алейкум. Алейкум. Кандайсыз? Универсал командасынын концерти бүгүн. Кызматтар кандай болуп атат, билеттер кандай болуп атат? Анан бир эки интервью берип кетсеңиз ошол жөнүндө. Ооба, концертте кызмат кылып атабыз аябай эле катуу. Биздин устаттарыбыз, кудай буюрса, жогорку деңгээлде өтөт деген ой бар, буюрса. Даярдык жакшы. Универсал командасынын эч бир жерде бир концерти мындай төмөнкү деңгээлде өткөн эмес, кудай сактасын. Буюрса, даярдык жакшы, зор деңгээлде өтүп, мощный болот. Дагы бир суроо. Негизи башка концерттерде Универсал командасынын билеттери жетпей калат да адамдаргачы. А мунусунда адамдар кандай алды, билеттер калдыбы деген суроо да. Мага лично, мага билет бөлүп беришкен, какой то бир штук бөлүп беришкен. Менин билеттерим түгөнүп, уже дагы чалып атышат, мен да түгөнүп калдым, а башкаларын билбейм. Кеттик биз дальше. Ишиңизге ийгилик. Рахмат. Кеттик анда, Универсал командасына биз эле баштайлы. Бул жакта өзүбүздүн эле жигиттер, өзүбүздүн жигиттер, Тамашоо Москва филиалынын чемпиондору. Салам алейкум, салам алейкум, салам алейкум, салам алейкум. Кандайсыз, жакшыбы? Кел, мындай бир интервью алып коеюн. Көрүп тургандай эле, жашыл түстүү формачандар, Ак калпак командасы, экинчи сезондун чемпиондору. Короче, жигиттер, маанай кандай, жакшыбы? Силер выступать этесиңер, э? Азыр биринчи биз ачып беребиз Универсал командасынын ачылыш, ой, концерттин ачылышында биз биринчи чыгабыз, то есть биз ачып беребиз. Тамашалар даяр, э? Ийгилик, жигиттер. Все, ийгилик. Так, достор, Универсал командасынын биз концертин баштап алышты биздин байкелерибиз. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Нурслан байке, анан Рыскелди байкебиз, э? Кандай сезимдер болду? Кандай ачып алдыңар? Москвада өзү ушундай чоң команданын концерти, мен ойлойм, алгачкы жолу болуп атат окшойт. Эң сонун, жогорку деңгээлде башталды. Анан сагыныптыр элдин баардыгы. Универсал командасы ушунчалык сагынган экен, элдин маанайы да жакшы. Элдин ушунчалык көп келгенине ушунчалык сүйүнүп атабыз. Биз өзүбүздүн концерт болгондой эле сүйүнүп атабыз. Сиз дагы бир. Анан өзгөчө ушул төрт жигитке ийгилик каалайбыз. Маданиятта өзүнүн чоң бир салымын кошкон жигиттерден болсун. Чыгармачылык ийгилик. Аябай биз да сүйүнүп атабыз. Ушул мекендештерибиз менен чогуу концерт көргөндөр болуп атабыз биз дагы. Ошол, рахмат. Силерге дагы ийгилик. Ушундай келип тургула, элдерге жеткизип тургула дегендей. Все, Томск, Екатеринбург, анан дагы Новосибирский Дагы көп шаарлар, көп шаарлар. Силер күткүлө. Буюрса, бул жакта концерт мощный өтүп атат, буюрса. Буюрса, ийгилик силерге. Все. Так, достор, саламатсыздарбы? Атыңыз ким болот? Ким? Айчүрөк эжеке. Айтсаңыз, Универсал командасынын концерти менин оюмча сонун өтүп атат. Силердин оюңарча, кандай өтүп атат? Сонун өтүп атат. Универсал командасына ийгилик каалайбызбы? Универсал командасы, ийгилик, сиздерге да чоң рахмат. Ийгилик жумуштарга. Кол берип коелу. Лигасындагы чемпиондук титулду утуп алган Ош Тамашоо лигасында дагы бир нече жолку чемпион Универсал командасы алдыңыздарда, Универсал команда. Өзү комик болсо дагы, элдерге абдан жагымдуу маанай тартуулаган эң таланттуу оюнчубуз Садык Дүнгөрмандар барбы? Вообще адам эмес го, кандай түшүнбөйсүң? Вообще адам эмес. Кытай. Өзүң айтып койчу. Мен айтпайм. Айтып койчу. Болду, мен айтпайм. Мына биздин. Биздин командабыздагы садык адам эмес. Мен айттым. Мынау да вообще көчөгө узакты сурап берейинби? Мен кылам. Мен. Биздин командабыздын спортсмени, эң кенже тайы, курсагы бир аз чыгып кеткен, ошентсе дагы өтө таланттуу жигит Акилек. Күйөрмандар барбы? Жумабек. Ну, айтсаңар, Универсал командасы концерти сонун өтүп атат да, менин оюмчачы. Силердин оюңарча, кандай өтүп атат? Өтө жакшы өтүп атат, бизге маанайды көтөрүп, жакшы, сонун болуп атат. Жакшы. Канча жылдан бери Москвадасыңар? 4 жылдан бери. 4 жылдан бери, э? 4 жылдан бери Универсал командасы биринчи жолу концертте болушу мүмкүн. Ооба, биринчи жолу. Күттүңөрбү? Концерт сонун жагып атат. Универсал командасына ийгилик каалайбызбы? Универсал командасына ийгилик, чоң рахмат, силерге да ийгилик ишиңерге. Атышейин. Алдыңарда Универсал командасынын эң мыкты жигиттери же биздин байкелер. Садыкка, ассалому алейкум. Карака, ассалому алейкум. Куш келипсиздер Москвага. Өзүңүздөрдүн бир азыр эле ачылыш болду, ачып алдыңар, сонун болду. Москванын элдери кандай экен, ошол жөнүндө бирке айтып кетсеңиз. Москванын элдери кыргыз экен деп коеюн. Анча мынча орустар, анча мынча орустар жүрөт го Москвада. Азыр кандай? Жакшы экен. Москванын эли негедир бизди жалаң Ютубтан көргөн үчүнбү, биз чыкканда ушунчалык сонун тосуп алды, живой көрдүк деп. Биз дагы ушунчалык сүйүнүп чыктык, живой Москванын элин көрүп атабыз деп. Ошол жакшы, өтө жакты бизге. Биринчи чыгышыбыз элдин маанайын көтөрдү. Чынын айтканда, буга чейин концерттерде көп эле болуп жүрөбүз, өзүбүз да алып барып жүрөбүз, анан мынчалык адам көп топтолгон эмес да, чынын айтканда. Чынында эле Москва жергесинде Университет командасына концертине адамдар аябай көп келди. Экинчи выпусканда неме кылабыз, күтөбүз. Болду анда. Ийгилик. Эмнеге көп келди дейинби? Садыкты көргөн. Все, Садык байкенин көрөрмандар, алга. Бирөө гараң, бирөө склероз. Ушундай эле түшүнөм, кечирип алсам. Түшүп кетебиз, кечирип. Ким балталап? Так, достор, көзүңүздөр көрүп тургандай, мен атам десем болот. Чоң ата де. Чоң атам, чоң атам Актилек байкебиз, Актилек агабыз Кыргызстандан келип калды. Концерт сонун бачып алдык, сонун болуп атат буюрса. Москванын эли, Москвадагы сиздердин күйөрмандарыңыздар кандай экен, кандай тосуп алышты сиздерди? Өтө жакшы. Өтө жакшы. Биз ойлогондон дагы жакшы тосуп. Өмүрлөрүнө береке берсин ушу балдар, кыздардын ден соолугу чың болсун. Ата эне, бир туугандын алдына аман эсен жетип барсын. Оомин. Тапкан тутканына береке, пайыз берсин. Сиздерге да ийгилик. Рахмат. Акырына чейин болобуз. Азыркы учурда мен күйөрмандарыңыздардан сурап чыктым, концерт сонун болуп атат экен. Ийгилик. Сен хам чачыңы алдыр. Кепка кийип алдым ошон үчүн. Ал. Балам менде. Ушул эле мафия өзүбүздүн Кыргызстанда кандай иштейт? Балам менде. Ким эркек, ким козел билебиз болуп атат. Мужик болбосо, мени кылдык болуп атат. Өткөндө бирөө көчөдө бир мындай эле бир лох келди да: «Сен мужиксиңби?» Дедим да, сразу алка калып өттүм да, бир так практика бердим. Каракчы менен чыгып, мойну кыйшайган бойдон: «Акылбек, силердин командаңарда садык адам эмес», — деди да. Она үйрөт, үйрөт. Это мальчик, это мальчик. Что это? Это, что это? Рахмат. Тайраков. Оу, кам, оу. Чоң ата. Оу, эмне болду, неберем, эмне болду деген. Короче, мындай суроо менен келдим сизге. Айт, суроо. Универсал командасы тамаша оюнуңар, бүгүнкү концерт аябай сонун өттү, менин оюмча. Рахмат. Элдерден суроо жооп алып чыктым, баардыгы айтат, сонун өткөрдүк. Молодец. Өзүңүздүн оюңуз, Универсал командасын сыйлап келген күйөрмандарыңыз, Москвадагы күйөрмандар кандай болду сиздерге, кандай ачып алдыңар, кандай аяктап алдыңар, сиздердин ичиңиздерде болгон сезимиңиздерди айтып кетсеңиз. Негизинен айтканда, Москвадан мынча күйөрман келет деп ойлободум эле. Биринчи концертти уюштурган биз да. Мен өзүм Москвадамын, анан телефон номеримди өзүмдүкүн жазып, рекламага илип койсом, эч ким чалбайт, бир күн чалбайт, 2 күн чалбайт, 3 күн чалбайт. Кечээ концерттен мурда 3 күн жадатып ийишти. Телефондун заряды обедте эле өчүп калган. Жок, ошо бойдо менин телефонум каякта экенин билбейм. Бул дегени Универсалды сыйлап, телефонуң өчүк болсо да издеп таап келип, билетти алып отуруп, концерт бүткөндөн кийин кеткен күйөрмандар, миң таазим силерге. Жөн эле сүйлөйүнчү. Чоң рахмат, ыраазычылыгыбызды айтабыз. Москвадагы бир туугандар, Москвадагы жалпы Универсалдын күйөрмандары, ишиңиздерге ийгилик, үй бүлөлүк бакыт, бекем ден соолук каалайбыз. Алтын убактыңыздарды бөлүп, аз да болсо биздин концертке келип бергениңиздерге чоң рахмат, терең ыраазычылык. Сиздер ушундай колдоп турсаңыздар, биз, Универсал командасы, мындан да алдыга болгон аракетибизди жумшай беребиз. Кудай буюрса, жыл сайын Москвада, Россия жергесинде концерттер болот. Ошол таарынбай кеттиңиздер. Кемчиликтер болсо, таарынычтар болсо, мага таарыныңыздар, өтүп кеткен айтыңыздар марек болсун, жакшылык күндөрү көп болсун. Универсал алга, алга, Кыргызстан алга, бир туугандар! Салам, кыздар! Маанай жакшыбы, кандайсыңар? Универсал командасынын концерти өттү, менин оюмча, аябай сонун болду, адам көп келди. Ошол себептен мен суроо: Универсал командасынын концерти силерге жактыбы? Жакты. Жакты, э? Сонун болду. Сонун. Деңгээлде өттү десем болот. Универсал командасынан эмне каалайсыз? Ийгилик каалайбыз. Ийгилик каалайбыз. А эгерде Универсал командасы ушул эле состав менен, ушул эле формат менен 2 күндөн кийин концерт бере турган болсо, силер келесиңерби? Ооба. Келебиз, э? Ассалам алейкум. Алейкум. Атыбыз ким болот? Немат. Немат, айтып кетсеңер, менин оюмча, Универсал командасынын концерти аябай сонун болду. Силердин оюңарча, кандай өттү? Биз да ушунчалык элди күткөнбүз. Бишкекте көрдүңөр, Ошто 2 күн, 3 күн концерт берип атты. Биз дагы ушинтип ойлогонбуз, ушунча көп адам келет депчи. Ойдогудай болду, жакшы, сонун. Эл 5 мүнөт токтобой кол чапты го. So, анан мындай суроо берейин: Универсал командасы ушул эле формат менен, ушул эле состав менен жаңы сценарий түзүп, жаңы сценарий жазып, 2 күндөн кийин концерт бере турган болсо, кайра келет белет? Ооба, биз ушул жерде кызматтабыз 24 саат. Биз могу сахнанын артында жүрдүк да, просто көтөрүшүп, тазалашып. Все, Универсал командасынан эмне каалайсыз? Ийгилик. Ийгилик. Только ийгилик вперед. Башка шаардагы концерттерге ийгилик турган. Все, чоң рахмат. Залда отурган эркектерге эки ооз сөзүм бар, эки ооз сөзүм бар. Уккула, эркектер. Азыр Калыбек чоң атаңар айткандай, атаңардын көзүнчө балаңарды карасаңар, эртең балаңар чоңойгондо, балалуу болсо, «балам, балам» деп жашайт. Эгерде балаңардын көзүнчө атаңарды карап, «атам, атам» деп жашасаңар, эртең балаңар чоңойгондо баласынын көзүнчө «атам, атам» деп жашайт. Так, достор, Универсал командасынын концерти бүттү, аябай сонун деңгээлде өттү. Универсал командасына кеттик. Жүр, Атылеке, дагы бир жолу акыркысы болсун. Универсал командасы жыйынтыктады Москва жергесиндеги ой концертин. Эми сиздерге ийгилик каалайбыз, башка шаардагыларга. Сиздерге Ошону да ийгилик, айтып коеюн дегенбиз. От души. Келгиле, башка шаардагылар. Садыков, ийгилик каалайбыз. Топ, майлы экен, силерге дагы ийгилик. Баарыңарды башка Россиянын башка областындагы биздин мекендештер концертине келиңиздер, өкүнбөй кетесиздер. Чоң рахмат. Универсал командасы. Так, достор, чыгарма.